Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейджи YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү! Козулары чоңоюп, мына ушундай болуп, уже бөлүм кезине жетип калгандай чоң козулары бар. 36 баш энчибап козул койлор жана ичинде эки уруктук кочкору менен дыйкан агабыздын мачинский койлору сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр мен ээсинин берген маалыматы боюнча сиздерге толуктап маалыматтарды, адрестерди берейин. Эгерде мына ушул койлор сиздердин көңүлүңүздөргө туура келген болсо, жаккан болсо, анда экрандагы телефон номерлорго чалып байланышсаңыздар болот. Маалыматтын акырында баасын да айтам, өтө арзан баага коюлуп жатат. Мына ушул койлордун азыр адреси Ош областынын Ноокат районунда, туугандар. Жеринен келип соодалашып алсаңыздар болот, айылынан чалсаңыздар, сиздерге айылын да айтып берет. Мына ушул сиздер арасында көргөн кызылдардын баардыгы Тажикстандан келген экен. Азыркы тапта быйыл экинчи туут экен, былтыр биринчи туут, быйыл экинчи туут экен, туугандар. Баардыгы бир поколение дейт. Ал эми каралары болсо, каралардын ичинен бир үчөө төртөө гана сегизчикке өткөн дейт, калгандары баардыгы алар дагы мына ушул кызылдар менен тең жашы дейт. Козуларын көрүп турасыздар, ичинде чоң чоң болуп жетилип калган козулары, туугандар. Анан байкасаңыздар, бир козу кочкор жүрөт жана бир чоң кочкор жүрөт. Ошол чоң кочкордун баардыгы мына ушул койлорго коюлган экен эле, баардыгы ушул кочкордон туулган козулар экен, туугандар. 36 баштын бирөө кысыр күмөн, ал эми бирөөсү жакын эле бооз экен, 34 башы козулуу экен, туугандар. Козуларын көрүп турасыздар, баардыгы мынтип чоң болуп жетилип калган койлор, козулар экен. Бааларын дагы реальный кылып, арзан эле кылып айтып жатат экен, туугандар. Болгону 26 000 сомдон аз маз эле кемитип берем, мындай реальный кылып эле айтып атам дейт, сүйлөшөбүз дейт. Доставкалар Кыргызстан, Өзбекстан, баардык жактарга колдон келишинче уюштуруп беремин деп айтып жатат, туугандар. Жакшылап байкап көрүңүздөр, эгерде көңүлүңүздөргө туура келген болсо, бизге ээси WhatsAppтан тартып жөнөттү. Мына ушул койлорду жакшылап көрүп, жаш экен, мачинский гисар койлор экен, ал эми каралар местный, Кыргызстандын эле койлору экен, туугандар. Соодалашып сатып алсаңыздар болот. Андыктан экрандагы агабыздын WhatsApp, түз чалуу номерлары иштейт, чалып байланышыңыздар. Азыр ушул жерде кой багып атат экен, телефонум өчүп калышы мүмкүн дейт, туугандар. WhatsAppтан жазып койсоңуздар да болот. Азыр үйгө түшөрү менен кокус өчүп калса, заряддап турамын дейт, туугандар. Мына ушундай дыйкан агабыз экен, чалыңыздар, байланышыңыздар.